Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Биз Ош Учкун мал базарындабыз. Тез жаре өз ишин улантууда. 9 февраль 2025 жыл. Саан уйлар тарап өттүк. Саан уйлардын баасын билгенге аракет жасайлы. Ассалому алейкум! Канчада дедиңиз? 150 ода. 150, а? Баласы эркек, ургачыбы? Ургачы. Канчанчы баласы? Экинчи. Экинчи баласы. Экинчи баласы дейт. Базар канчага сурады, бербедиңиз? 15. 135ке сурады. Кандай берет? 10 литр. 10 литр сүт берет экен, а? Соодаңыздар берсин. 135 миңге ушул үйдү баласы менен бербептир. Канча дедиңер? 190. 190. Сатылдыбы? Сатылды. 190 миң. Баласы кандай, эркек, ургачыбы? Ургачы. Ургачы, а? Уй канчанчы баласы? Экөө биз сатылат. Жок, баласы канчанчы баласы болуп калат? Үчүнчү. Үчүнчү баласы, а? Баласы үчүнчү баласы дейт. Ургач экен. Өтө жакшы. Тез жаре. Ушул сатылдыбы, а? Канча болду? 135. 135 миңге ушул уй сатылды, урматтуу көрөрмандар. Баласы эркек белген, ургач бекен? Ургач, а? Ургачы дейт. Мундагы чоңдугу чоң эле экен. Канчанчы баласы болуп калат? Төртүнчү баласы. Сүт кандай берет? 12 литр сүт берет дейт. Төртүнчү баласы. Баласын да көргөзүп коелучу. Тез жаре. Баласын көрдүңүздөр. Баласы. Жаңы эле төрөлгөн экен. 135 миң болуптур. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? 150, а? Баласы эркек, ургачыбы? Эркек. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи баласы, жаныңызбы? Бабыл тау. Сүт кандай берет? Сүт канча берет? 5-6 литр сүт алат, а? 5-6 литр сүт алат. Канча бердиңиз, ага? А, сиз бердиңиз, канча бердиңиз? Сиз түшпөйсүз, алат бул. Базар бабылып атат экен азыр. Агабыздын изини келип алып атат го дейм. Алсын жана баасын билебиз. Канча дедиңиз? 150. 150 тең бар. Баласы эркек, ургачыбы? Ургач, а? Баласы ургачы дейт. Канчанчы баласы болуп калат? Экинчиси, а? Экинчиси дейт. 150 миң сом. Ачыкка оңой таап келгенде кымбат. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? 185 дедим, 170 берип атат мага. А, бабыл атат, а? 170 берип атат. 185. Бул канчанчы баласы болуп калат? Үчүнчү баласы мына. Үчүнчү баласы болуп калат. Эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек, үчүнчү баласы. Сүт кандай берет? Угуз азыр 15 литрге жетет. 15 литрге жетет экен. Бабыл аткан учур экен. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? 250. 250. Бул кайсы породадан? Калыштин. Галыштин, а? Кырбок эркек, ургачыбы? Эркек, эркек. Эркек, а? Галыштин. Эркек экен. Номер калтырабыз же соодаңыз берсин, а? Görmesen toplam. Çıktı sana layık. He, şimdi 15 Сен ондан коюп берме. Бар. 2000 кам мына бар 10. Торпок сүйүп калды. Я, сен 15ке сатам. Ондан 2000 кой мен. Бар мына. 2000. Бергене жаман турасың айт. Я. Я. Буга ошондой эле азына калат. Ондан кечине, я, сага я калды улум. Калды, калды, Кудайга шүгүр. Барака берсин Алла. Сен үчүн де он сага калды ылайыгы. Жакшынан бизде эми. Урматтуу көрөрмандар, биз ушул жердебиз дагы деле. Базар кызууда. 1000 сом коюп берди. 110 000ден 1000 сомго көтөрүлүп атат. Базар баа болуп атат азыр. Ушу торпогу. Канча бересиң? Сен айтып кой. 4000 коюп бересиңби? 4000 мына. Бара сен чай булуyorsun мага. Тупа тур. Бар мына. Өзү чай Ооба да, 8те деврем алып келгем. О жерде дагы бирөө бар. Улам эртең 300 куй. 110 000 болуп жатат. 110 000. 110 000. Экөө болду. Мына жакта да бар. Боз бар. Ал боз ба? Боз бол. Ол бу. Улам туйундап калган. Окшош экен. 310 000 болуптур. Биз ката түшүнүп алыппыз буну. Ушул эле баа болуп атат депчи. Шундан дагы шериги бар экен. Ол бирок бооз экен. Мына көрдүңүздөр, торпогу дагы өтө чоң. Бул дагы. Сүт кандай берет экен бул? Сүт 18 литр чейин сүтү бар. 8 литр экен. Азыр эми мына 3 күндүк, мына саат 3тө 3 күндүк турат мына. Жаңы эле туруптур да. 8 литрге чейин сүт берет экен. Өтө сонун болуптур да. Ооба, сүтүнү кара. Улам 15 берет деди. Жаман жейт. Жесин де. Алат жама. Жесин деп алып атам. Зато берет да. Ушундай да уйлар бар да үйдө. Окшош болсун деп алып атам. Сатаңыз берсин, алганыңыз берсин. Алганыңыздар берсин майли. Рахмат ага, баптыр. Мына ушундай көрдүңүздөр, алды жанында. Баа. Ассалому алейкум. Канча дедиңер? 130. 130 миң. Канчага сурады? 110. 110га. Баласы эркек, ургасы? Эркек. Канчанчы баласы? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Эркек. 110го сураптыр, бербепти. Көрөрмандар. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? 150 кам болду. 150 кем бар, а? Баласы эркек, ургасы? Ургасы. Ургасы. Канчасы баласы болуп калат? Төртүнчү. Төртүнчү, а? Базар канчага сурады? 120га сураптыр, бербептир. Төртүнчү баласы дейт. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз, аба? 140 000, а? 140 000 сом деп тур ушул. Уй торпогу менен. Кетет, э? Канчасы баласы болуп калат? Үчүнчү. Үчүнчү баласы. Мында беш эмчек бар. Төрт эмчек. Жанында кошумча эмчек бар экен да. Баа болуп атабы? Канча дедиңиздер? 130 берип атам, ушуну тартып. 130 000. Салам. 30 000 дейт ушул. Баа болуп атат экен. 130 000 болуп экен. Урматтуу көрөрмандар. Канчанчы баласы, ака? Үчүнчү баласы дейт. Үчүнчү баласыбы? Эркек, ургачыбы? Топок эркек, э? Топок эркек экен, урматтуу көрөрмандар, көрүңүздөр. 30 берип атам. 130 берип атат. Канча деп атасыз сиз өзүңүз? 140 деп атам. 140. 140 000. Сатың эми, бериң. Баягы болду. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? 130 деп атам. 130 000. Кече туулду. Баласы жаңы туруптур. Эркек экен, а? Эркек экен, а? Ургачыбы? Кече туулду, Канчанчы кече. баласы? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Канча литр сүт берет мунун? Сыр челекте бирди берет. Челек менен бир дейт. 10 литрге барып калабы ошондо? Барбайбы? 12 литр. 12 литрге барат, 12 а? литр. 12 литрге барат дейт ушул, көрдүңүздөр. Канчага сурап бербедиңиз? Канчагасы келди, бербедиңиз багасы? 116га бербей атам, мына бала турат дагы ян. 16га бербей атасыз, а? Бербей атам. Обаңыз берсин, 116 000ге бербей атат экен ушуну. Ассалому алейкум. Кандай? Мал кимде, сененби? Сата бересиңби? Канчада сатасың? Кеми бар. Кеми бар. Торпок эркек, ургасыбы? Ургасы, а? 150 000 кеми бар дейт. Канчанчы баласы бул? Төртүнчү баласы. Төртүнчү? Боз. Төртүнчү баласы. Азыр энеси бооз экен. Канча литр сүт берет? 10 берет, 12 берет. 10, 12. Кайсы жактын малы? 30 адам. Садырдын малы. 10, 12 берет экен убакыт. Төртүнчү баласы, а? Канчага? Ичинде боз. Канчага сурап бербедиңиз? 127ге сурап. 27ге сурап бербедиңиз, а? Номериңизди калтырабызбы? Айтыңызчы. 505 505 80 80 77 70 77 70. 70, а? Атыңыз ким? Камил. 30 Адырдан Камил деген агабызга байланыша бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, уй бооз экен, торпогу менен мына ушундай баасы. Чакага жоош, жеп ичиши жакшы. Саап, сүт ичкенге өтө сонун, жоош дейт. Жем берип, алдына келип кеңири кызмат кыла бересиздер, мына ушул алсаңыздар болот. Уй дагы өтө сонун. Сүттүү экен. Желиндери дагы жакшы, аябай көрүнүп турат. Көрсөңүздөр болот. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз, ака? 145 000 сом кеми бар. 5 000 сом кеми бар, а? Эркек торпок, а? Экинчи баласы. Экинчи баласы дейт, мына ачыгын айтты. 5 000 сом. Экинчи баласы дейт. Торпогу дагы өтө алпасат. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз, аба? 170. 170 000, а? 170 000 сом. Торпогу эркек экен. Өтүп кетели, аба. Канча литр сүт берет дедиңиз? 12 литр сүт берет. Торпогуна шыкар 12 литр саайбыз дейт. Канчага сурап бербедиңиз? 170. 155ке сурап бербей тур, аба. Содаңыз берсин. Азыр сурадым. Ассалому алейкум. Канча дедиңиз? 170 кеми бар, сурай бер. 170 кеми бар. Тартып атабыз. Базар канчага сурады жакында? 157ге алынды. А, 157ге алынды. Алыныптыр. 157ге. Топпок эркек ургачы экен? Ургач, а? 157 000ге алыныптыр. Топпок эркек экен. Ассалому алейкум. Канча дедиң? 130. 130. 130 000 дейт. Канчага бербедиң? 110 000га бербедиң, а? Канчанчы баласы? Бешинчи баласы экен, а? Бешинчи баласы дейт. Содаңар берсин. Ака, 105ке бербейм. Я жок. Албайм мен. Жок, ака, 105ке бербей атам. Ака. Жок, ака, 105ке бербейм. Алгачкы ака бул алиги. Сүрөтчүгө мына досум кетти ака. Төрөт барып келген. Сиз, ака, мен алиги. Эй, мага канчага бербедиң? Ака, эркекче да. 105ке. А? 105ке бербедиңизби? Бербей атам. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Жок, ака. Биринчи баласы. Э, чайкош сурап атат экен. Торпок эркекпи? Ургач, а? 105ке берилиптир. Базар баасы ушундай, урматтуу көрөрмандар, көрсөңүздөр болот. Уй дагы көрүнүшү жакшы, жаңы экен. Жаңы тууган экен, торпогу ургач. Кара алып келген жокпу? Алиги.